Саламатсыздарбы! Бекмамат Осмонов атындагы Жалал Абад мамлекеттик университети, Жалал Абад колледжи. Куратор Кайгиева Үлпат Тагайбековна. Саламатсыңарбы, урматтуу группа! Бүгүн силер менен 5-март — Ак калпак күнү деген темада тарбиялык саат өтмөкчүбүз. Жалпы Кыргызстандын мырзаларын, жигиттерин, уулдарын, ошондой эле силердин аталарыңарды, агаларыңарды, инилериңерди, баардыгын бүгүнкү Ак калпак күнү менен куттуктайм. Бүгүнкү сабактын негизги максаты: студенттер ак калпак жөнүндө маалыматтарды билишет, ак калпактын тарыхын, символикасын айтып бере алышат. Азыркы учурда ак калпакты даңазалап, барктап кийүүгө, туура пайдаланууну жана колдонууга тарбияланышат. Жылда 5-мартта Кыргызстанда улуттук баш кийим ак калпактын урматына Ак калпак күнү белгиленет. Жогорку Кеңештин 2016-жылдын 29-июнундагы номер 825 токтомунун негизинде улуттук баш кийимдин маанисин сактоо жана сыйлоо, улуттук салтты колдоо жана элдин кыргыз маданиятына болгон сыймыктануу сезимдерин ойготуу максатында кабыл алынган. Ак калпак күнү расмий эмес түрдө 2011-жылдан бери майрамдалып келет. Күндү белгилөөнүн инициатору катары режиссер Рысбек Жабиров болгон. Анын сөзү боюнча, ак калпак улуттук символ катары кийинки муундар тарабынан унутта калбаш керек, ошондуктан ал өзүнүн майрамдык датасына ээ болуш керек деген ойлорун билдирген. Жылдан жылга майрамдык күн популярдуулукка ээ болуп, 2016-жылы расмий статус алган. Студент Абдыжапарова Айтурган Турсунбаевна, тайпасы БКМК 0220. Куратордук сабак. Тема: 5-март — Ак калпак күнү. Жалпы кыргыз элинде 5-март — Ак калпак күнү менен куттуктаймын. Ак мөңгүсү ааламдан тынчтык тилеп, ак чокулар даңкайып, асман тиреп, Ала Тоодой апапак ак калпакты ак тилектүү, ак пейил кыргыз кийет. Жигит болуп кыргыз затка татыган ак калпагың чүрбөгүн башыңан. Эл журтум, майрамыбыз кут болсун, куттуктаймын үй бүлөмдүн атынан. 5 жаштабы, мейли 90 жаштабы, калпак кийген абалтадан жашкары эске түшөт ак калпакты көргөндө ак кар баскан Ала Тоонун баштары. Баалап, барктап баардыгыбыз азырда кийейличи жайда, күздө, жазында. Комуз түшпөй кыргызымдын колунда, ак калпагы дайым болсун башында. Жүргөн сүйбүз ак калпакты барктабай, кийиш керек үйгө катып сактабай. Майрам экен, бүгүн кийдик, болду деп, жакшы эмес да эртең чечип таштамай. Калпак кийип жүрүшсө экен дейм мен дайым. Калпак сүйлөйт кыргыздардын тек жайын. Бир жылдагы бир күнү менен чектелбей, калпак күнү боло берсин күн сайын. Ак мөңгүлүү Ала Тоонун сереси, ак калпакка чөгөрүлгөн элеси. Ак калпакты алтынга да алмашпа, бул кыргыздын эң бир ыйык белгиси. Ызга шамал урса дагы ашынган, ак калпакты учурбагын башыңдан. Улак калпак ороолонгон темирдин, көкүрөккө түйүп алгын жашыңдан. Жүргөндүрсүз ак калпакты барктабай, кийиш керек үйгө катып сактабай. Майрам экен, бүгүн кийдим, болду деп, жакшы эмес да эртең чечип таштамай. Ак калпагы кыргыздын жарчысы бол достуктун, ак калпагы кыргыздын элчиси бол тынчтыктын. Ак калпак ыйык кыргызда, кадырлап жүргөн баалагын. Ал кыргыздын тумары, башыңдан алба, урматта. Ушуну менен 5-март — Ак калпактар күнүнө арналган видеом аяктады. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.